12 мартта Бишкек шаарынын Пушкин көчөсүндөгү ишин козгоп азыр тергөө жүрүп жатат. Ошол замат Назгүл эжеге биз ден соолугуна байланыштуу тез жардам көрсөткөнгө аракет кылдык жана экспертиза алып бардык. Как всегда экспертиза бар. Барсак денесинде жаракат бар деген бизге. Биякта жок, биякта эксперттер айтып атышат зорутталган депчи. Но эже уялгандан мен попытка деп айтып атам. Бок эксперт менен сүйлөшкөндө эксперт болсо зорттады деп берип атат да эми зорттады деп берип атат. Эми кийин дагы бир айдан чыгат заключениясы ошондо гана көрөбүз да. Зортталды, зортталды. Бок биякта попыткасы бар. Шектүү өзүнүн мойнуна алып атат. Саят Данияр Кеңешбекович, 1987-жылкы Сыкөй облусу Сетүүз району Актерек айылы. Өзү ушу Осуктиге түшкөн, мен деле өзүм майрамдапчы үйдөн чыгып анан балдар болуп майрамдап отуруп анан кичине акчамды алдыркып артынан кирдим эле да. Анан мен деле бала экенимди ойлогом, анычы бала экенимди кыргынтып бери жака тартып келип дагы мойнунан кыскам да аял өзүн үйүн чыгарып жүргөндө кайраметтин да. Ага чейин сабадым да. Ага чейин болгон мойнунан эле кыстым, сабаган эле жокмун, ары бери тарттым да. А бирок ага чейин айтуу сөздү айттым мен делечи. Зорткан зорткан эмес экенимди эмес, мындай зорткан эмес экенимди билем. Биринчи пивадан башталам, молодая гвардияга келип алып бир эки пиво ичкем девяткадан. Андан кийин эмеге түштүм да, вокзалга түшүп билярд ойногон түшүп аяктан билярд ойноп келаткан, анан кайра өйдө чыгып аяктан бир соктум, бир арак соктум. Жалгыз ичтиң да? Анан жалгыз соктум да. Андан өйдө чыкканда анан айыр балам менен экөөбүз отуруп алар үчөө отурушкан экен, келип достук балам менен отуруштум. Энесиндей адамга мындай ой менен атырылганга эмне деген ой келет? Сөз жок, болгону күнөөсүнө жараша жазасын алса деген эле ой.